Достор, кана Аштам, кана Айжата, Аштам ушул жерде, макул. Байболот, Ашта, Айшенем, кана. Небереңиздер өмүрү узун болсун, бүгүнкү небере тоюңуздар сүннөт тою кут болсун. Акыл досум Аяш, Ракыя, мына көптөн бери ниет кылып, Алла Таала бүгүн буйруп, ушунча досум, классташым бар экен, группалаштарым, коңшу, тууган, урук, тагажы, бүт кайны журттар. Той берип отурасың. Кандай ой, тилек, максаттар болсо, Жараткан ошолорду кабыл кылган болсун. Ден соолукта болгула, Аяш уулдун, Аяш кыздардын бактысына бар болгула. Ошол заманыбыз тынч болсун. Ушуна той кылайлы. Дайыма ушундай классташтар ынтымакта жүрө берели. Досуң болсо бийиксиң деп, аска жолдон кийиксиң деп. Акыл, ушунча досуң бар экен, дос. Арадан ушунча жыл өтүп кетиптир. Мына ниет кылып, Алла Таала ушул үй бүлө куруп, бала чакалуу болуп, сүннөт той кылып отурасың, татаалык деп. Ошол досум, досуңузга ажырабасын. Мен өтө кубанычтамын, көп сүйлөйүн деп келдим эле, тилекке каршы көп сөздөр унутуп калдым. Мына классташтар сүйлөйм деп отурат. Тоюңар кут болсун, Айша уулубуздун өмүрү узун болсун. Бактылуу болгула, досум. Сөздөр айтылып кетти, ошол каалоо тилектерге кошуламын. Ракыя, Акыл, классташым, ушул чоңойтуп аткан уул кыздарыңар сый урматын көрүп, жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле, бакыт каалайм силерге. Кандай ой, тилек, максатыңыз болсо, ошол ниеттерге жеткиле. Силерди көрүп өтө кубанычтабыз. Досторум баардык кубанычтадыр. Тоюңуздар өтө жакшы күндөр кылайлы. Активный болсун. Ассаламу алейкум. Кечени болгон баары. Бүгүн мына акыл досум ошол өзүнүн уулдарына ошол элден ушунча ак бата алып берсем деп баарыңыздарды чогултуп отурат. Ошол баардыгыңыздардын кылган дубаларыңыздар кабыл болсун. Ошол ушул Аяш уулдарым, Аяш кыздарым келечекте кыргыз элине кызмат кылган патриот жигиттерден болсун. Ошол силердин үйүңөр, ошо жаңы салган үйүңөр кут болсун. Ошо салган үйүңөрдөн уул үйлөп кыз чыгаргыла. Ошо балдарыңар.